Көңүлүң окшош пахтага, ой, бүгүн көп шакир чыктык сахнага. Кайда? Тагыраак айтыш кылалы, мында тартылып жатат тасмага. Эми мен жакты мына карасам, баарысы сары кашкада. Ал эми тетиги төртөө жакты карасам, булар күйгөн нандай капкара. Иреңиңер бир шундук силердин иштегендей шахтада. Чырайыңар башкача, тим эле чылангандай баткага. Сарылар деген сары алтын, ал кол жеткиз бийик тактада. Ал тургай күндүн да нуру сарыго, мээримин төккөн ташкада. Калганын ой эптеп жеңербиз, сактасаң ушундай каралардан сактадаң. Айыбын чукуйт адамдын, ой, айла жок тура пендеге. Мунун сарымын деп мактанат, сарынын минус жактарын санап кетейин мен деле. Билсеңер, сары кагаз алчу эле, акыл эси кемнеме. Кара нанга зар болор, кардың ачсаң эл деле. Каадаланып нетесиң, кара жердин үстүндө жашайсың го сен деле. Караны жаман десең сен, каалап сүйгөн сулууңдуң ай, ошо кара жан дейсиң эмнеге? Сары жан дейбиз деп койгой. Сүйрөйт деп турсам алдыга, булар сүйрөлүп артта калды да. Сарыдан караң артык деп анан санаага бизди салды да. Ушинтип ырдай берсеңер, анан устатым калат кайгыга. Мейли, жакшылыкты түшүнбөй силер сарыларды чаңгыла. Биз устатыбызга окшошпуз, а силер Болот Назаровго ой баргыла. Жооп бер. Кагылайын калайгой, мен кара тору балаңмын, себеби кара түндө жаралдым. Биз устатыбызга окшош деп кыйынсындың го каралдым. Жерибе бизди бөлөктөп, себеби жеңемдин өңү каралжын. Концертте бүгүн сахнаны кара сары каптады. Ой, бул каралжын дейт жеңесин, кайдан көрдү денесин? Ой, калбаптыр мунун капталы, каралжын о болсо жеңебиз, бакемдин балдары мендей сапсары. Ой, мен кантип бул балдарга тең элемин? Анан жаш чалдарга толуп турго тегерегем. Баштаганда кеп кылган жеңелерин. Бала туруп оозу бузук немелерим, бала туруп ою бузук немелерим. Ушул жерде барыңар жаш баласың, устатымдын жолунан эй аттанасың. Сары кара деп талашып кырылбастан, турмуштун тааныгылаң ак карасын, турмуштун түшүнгөнү ак карасын. Сарылдын, ey. Ак караны тааныды, ой, акылын айтып жатыры. Ак караны тааныды, ой, акылын айтып жатыры. Башкалардын эмине жылып кетиппи чатыры. Бул кече эле тийген күйөөгө, жакында тийген күйөөгө. Бул жакында тийген күйөөгө жактырыптыр, жакшырыптыр акылы. Көк бөрү тартат жездебиз, көк таштан катуу такымы. Май талкан болуп турган кез булардын махабатынын татымы. Ак караны тааны деп акылын айтып атыры. Укмуш чыккан турбайбың ай, ушу улакчынын катыны. Такылдап турган кездесиң, тамаша кылат жездесин. Калжаңдай бербей жездемдин каруу күчүн эстесин. Болушам деп жарына бооруңду жарат этпесин. Бул катынымды сокту деп, анан королевский сортпу деп картошка кылып экпесин. Жездекем жолборс жүрөк жон билек, жонуңан кайыш кеспесин. Жездекем залда олтурат, азыр костюм шымын чечпесин. Сарушка мой, түшүң кеп тандаба, анан сарулак экен деп кармап сени көк бөрү тартып ой кетти. Атаны кокуй урганга ой, айтайын не деп бул жанга. Саралтым Майрамбегимди сен салгандай болдуң зынданга. Не бир түркүн улак бар, бирок тинош дегенде турат го, не кызык бар мындан да. Жаркырап турган жаныңда жарың бир болсо жыргалда. Маргыл ала текедей ал Майрамбекти не кылат, жездеңет мамындай козу турганда. Тинош сен каралардын сулуусуң, ой, мен сарылардын улуусу. Акыл айтып жатпайбы, мунун кандай кетти мунусу. Негизиң аялдар эрге тийсе элең ушундай акыл айтмай жумушу. Биз деген айталың устат жөнүндө акындын мендей сунушу. Себеби устаттың алга сүйрөйт го ушинтип шакирттин алга жылышы. Ак тилек айтып ырдасын андан акының мендей ырысы. Эмиң асылым баянбай экем, апакем деп боздогон, эң абалкы дартты козгогон, сүйүүсүн айтса боздогон, сүрсүгөн дартты козгогон, ак комуз алса колуна, агайың журту коштогон, Англияга барса да ак батасыз тоспогон, аралап жүрүп эл ичин ак бата жыйнап топтогон, турушундан устаттын тууганбайга окшогон, эририп төксөң ырларын эстебескең окшогон, заңкылдап ырдап турганда Замирбекең окшогон, устатым Баян Акматов уңгулуу кепти жакпатып, колуна тийсе комузу, комузду черттим так басып, эми бали бар бол Баян деп баарысы турат макташып, бар болуп жүзгө чыкканча башыңдан турсун бакташып, асылым кече бергенде айтайын кантип башканы, мөл талант Баянбай экем, мөмөсүн сунуп шактагы, буулугу ырдап турган кез булбулдай болуп бактагы, жаштарың чыгып артыңдан жаркыратты сахнаны, жетилген ой Бактайбай экем, минтип жемишин төгө баштадың.